Эми урматтуу депутаттар, мен 90 депутатты коргойм, барын ата болом, эне болом, ага болом деп убада берген эмесмин, бирок менин милдетим ошондой. Милдетим сиздерди коргош керек. Мен милдетими так аткарам. Бул жерде депутат Өмүрбек Бакиров жөнүндө эмес, бир Бакиров жөнүндө эмес, Жогорку Кеңештин депутаты жөнүндө сөз болуп атат. Андыктан бул маселе жөн калбайт, сөзсүз түрдө бардык жасалган аракеттер мыйзамдуу болду, мыйзамсыз болду, бул боюнча чара көрүлөт. Себеп дегенде мен өзүм дагы массалык маалымат каражаттарынан уктум, окудум. Эми урматтуу депутаттар, чынын айтыш керек, бул маселе абдан жагымсыз көрүнүш болду. Бирок мындан кийин ушундай маселелер кайталанбаш үчүн биз бардыгын иреттеп чекит коюшубуз керек. Сөзсүз түрдө бул маселе боюнча карайбыз. Эми экинчиден эч кандай мыйзамсыз көрүнүштөргө биз парламент жол бербешибиз керек. Биз мыйзамдардын аткарылышын көзөмөлдөөчү орган катары бардыгын көз жаздымда калтырбашыбыз керек. Кандай гана маселе болбосун, адам укугу болобу, же болбосо депутаттын укугу болобу, бардык маселеде. Андыктан бул маселеди биз карайбыз сөзсүз түрдө. Эми урматтуу депутаттар, маселе башкада, барыңыздар билесиздер. Ушул биздин иш башкармалыкты берип салуу абдан туура эмес болгон. Мына ошонун далили ушул. Өзүбүздүн имаратыбызга өзүбүз кожоюн боло албай отурабыз. Бул маселеге биз кайрылышыбыз керек сөзсүз түрдө. Экинчиси, урматтуу депутаттар, мен сиздерден суранат элем. Бул маселени чоң саясатка айландырбай, ички маселе катары карап, биз буну өзүбүз чечебиз, карайбыз. Азыр мына бизде маанилүү маселе. Мына министрлер кабинетинин дарегине да айтып атасыздар. Азыр министрлер кабинети келди, толугу менен бул жерде тиешелүү адамдар Акылбек Үсөнбекович баштаган. Мына Баткен маселеси турат. Андан башка бир топ көйгөйлүү маселе турат өлкөбүздө. Анан бул маселени сөзсүз жана депутаттардан сунуш түштү. Эгер туура көрсөңүздөр, азыр министрлер кабинетин угуп, суроолор болсо берип, анан акырында ушуну карап чечип алайлы. Туурабы ошону туура көрсөңүздөр?